Адамзатынын ден соолугунун бекемдиги азык катары жеп жаткан тамак аштан көз каранды. Кыргыздар илгертен мал жандыкты аз деп асыраган өзгөчө калк. Азык катары колдонуп тамак аш жасап жашап жаткандыктан ошол мал жандыктын амандыгы биринчи орунда турат. Жайыттардын такырлануусу акыркы жылдары чоң көйгөйгө айланып бараткан. Жайыттардын начарлануусун алдын алуу максатында айыл чарба тамак аш өнөр жай жана мелиорация министрлиги тарабынан системалуу иш-чаралар көрүлүп жаткандыгын адистер билдиришет. Жайыт боюнча мыйзам чыкпадыбы? Ошол жайыт өнүктүрүү боюнча кадамдын эң негизгиси биринчиси. Ал келип чыкканда мындай болду. Ошол жайыт байланыштарын өзүнө берди пайдаланууга жана башкарууга. Ошонун негизинде жайыт байланыштар бирикмелер түзүлдү. Бизде баш аягы Кыргызстанда 460 түзүлгөн, азыр 454 иштеп жатат да бирме. Алар ниши кандай? Ошол жерде жайыт пайдаланыштар өзүнүн жайытын, бул меники пайдаланышым керек. Анткени ал жайыт пайдаланышы ошол жерге эмдиги жылда келет, кийинки сезондо да келет, кийинки убакта да жазында да, күзүндө да пайдаланат. Ошон үчүн ошолордун көз карашын өзгөртүш керек да жайыт пайдаланганда. Эгер көз карашын өзгөртүп, ошо жайыт меники, мен ушул жерден кийинки жылдагы экономикалык жактан өзүмдү оңдойм, малды семиртсемиз кармайм десе, ошол эң негизгиси катамыз болот да жайыттар жакшы кат дагы өнүгөт. Тажрыйбалуу адистердин айтымында жайыттардын такырлануусун алдын алууда ошол айыл өкмөттөрдөгү жайыт комитеттеринин туура багытта иш алып баруусу зарыл. Жайлоолорго мал жайууда алардын так санын эсептөө, жайлоолордун такай алмаштырылып туруусу жана жайыт акысынын өз убагында төлөнүп туруусу чоң мааниге ээ. Биринчи өстүрүш үчүн мен өзүм ойлойм, ушу кайерге барсаң столовойго тамакты 100 сом төлөбөсөң тамак ичпейсиң да. Ошо бүт жерге акча керек да. Акча каратасы жок, каракаты жок, эч кандай жумуш жүрбөйт. Анан эми мынау элдердин төлөгөнү, малы көбөйсө, төлөгөнү көбөйсө, ошонун 50%ын өйдөсүн биз инфраструктурага жумшап атабыз. Азыр так санын айта албай турам. Бир талай көпүрө салдык. Жанакы аристин эмелери менен рахмат жардам берип атат, алар менен да салдык, өсүүбүздүн күчүбүз менен да салып атабыз. Эми баягы 100 тонналык көпүрө салгандан азыр анчалык күчүбүз жок, бирок баягы тээрден өтө албай аткан, бээрден анча мынча косо коюп агып кетип аткан жерге тигиндей мындайга көпүрө салып, тиги мунусун кылып жардам берип атабыз. Алдын ала түзүлгөн графикке ылайык мал жандыкты жайлоого алып чыгууда жана жайыт комитеттери менен мал ээлеринин ортосундагы тыгыз кызматташып иштөөдө өтө маанилүү дешет министрликтин кызматкерлери. Жайыт комитетинде мисалы баягы так эмес 7ден 11ге чейин ушундай кишилер иштеши мүмкүн да, ар бир мүчөлөр болот да. Анын ичинен өзүлөрү жайыт комитетинин мүчөлөрүн кимдер сайлайт? Булар жанакы жайыт пайдаланыштар бирикмелери сунуштайт. Жайыт комитетинин төрагасын болсо жаңы мыйзам боюнча жаңы алынды айыл өкмөтүнүн башчысы сунуштайт дагы. Жайыт пайдаланыштар бирикмеси эгер колдосо ал киши жайыт комитетинин төрагасы болуп шайланат. Анан бул жерде эң биринчи ошо жайыт комитетинин төрагасы жана мүчөлөрдүн билим деңгээлине маани беришибиз керек. Ал жерде кандай болуш керек? Мисалы мен азыр айта албайм, жана 454 жайыт комитети иштеп атат деп атпайсызбы Кыргызстан боюнча? Билим деңгээли жетиштүү депчи, ар кандай адамдар туш келип калат. Анткени бул коомдук фондто элдер өзүлөрү шайлап атат. Шайлаганда мугалим дагы, же болбосо катыраак сүйлөгөн кишилер дагы ар кандай нерселерди шайлап коюшу мүмкүн. Алар бирок ошол пландарды түзүш үчүн, иштерди алып барыш үчүн жок дегенде анча мынча билими болуш керек да ошол тармакта. Жок дегенде биолог мугалим болсо, же зоотехник болобу, же ветеринар болобу, же болбосо айыл чарба тармагында болсо өтө жакшы да. Ошолор болсо анда ошол жерде жайыт комитетинин баягы иштерин алып кетиши мүмкүн. Ар бир айыл өкмөттүн жайыт маселесин чечүүдө ар бири өзгөчөлүктөргө жараша өзүнчө түзүлөт. Анткени айрым жерлерде киши башына үлүш жер менен мал көбүрөөк болсо, калгандарында алда канча аз. Жайыттарды такырлануудан арылтуу максатында айыл чарба тамак аш өнөр жай жана мелиорация министрлигинин жайыт мал жана балык чарба башкармалыгы тарабынан жер жерлерде жайыт комитеттеринин иштерин тыкыр көзөмөлдөө жана жайыттарды пайдалануу менен башкарууда алгылыктуу иш аракеттер жүргүзүлүп жатат. Акыркы бир нече жыл ичинде ушул жайыт участоктарын кандай пайдалануу жагы дагы ушу пландаштырылат да. Эгерде жайыттарды десалтыруу менен бул эң мындай каражатты сыз эле уюштуруу маселелери менен ушу жайыттарды жакшыртсак болот да, же болбосо ошол эсалтыруу менен жайыт участогун быйыл ошо жанагы эмнени нагрузканы азайтуунун эсебинен жайытыбызды эсалтырып ошо абалын жакшыртууга эң жакшы мүмкүнчүлүк бар да. Кайсыл жайытка канча мал барыш керек экендигин малчылар аныкташ керекпи? Ошол жана жайыт комитети
ушу жайыттын абалын билгенден анын түшүндүрүү кандай, ал кандай абалда турат, ошондон кийин пландаштырат да. Ошол участокко канча мал барыш керек. Канча мал, канча күн ошол жайыттуз, ошол тоют менен камсыз калат деп ошону эсептеп, ошонун негизинде жанагы көчүп конуу графики түзүлөт да. Мисалы үчүн ушул конушта ушул жайытка 3 короо кой мынчагын отуруш керек. Андан кийин башка жайытка көчүрүлүш керек. Эми дагы бул бир нече факторлордон көз каранды да. Мисалы үчүн эгер жаан жакшы жаап, эгер эмне болсо, ушул жайыттарыбыздын абалы жакшы. Эгерде ошол жамгыр жаба эмне болуп ушул жайыттарыбыздын абалы начарлап баратса, ошол эле жанагы адистер көзөмөл жасап башка жака көчүрүү маселесин эмне кылыш керек да. Ошону маселени чечип, мынакей биз идеалдуу түрдө ошого барышыбыз керек да. Эми бүгүнкү күндө да, эми башталышында кээ бир эмнелер бар, бирок бара бара биз ошондой эмнеге жетишибиз керек. Бул биз үчүн мындай жаңылык деле эмес, себеби элибиз ошентип жайыттарды мындай кунардуулугун начарлатпастан пайдаланып келишкен. Биз да аны ошого барып жетишибиз керек да. 100 жылдап, 1000 жылдап пайдаланып келишкен жерди да биз салттуу түрдө салттуу эмне ошол салттуу традициялык ыкмаларыбыздан пайдалануу негизинде жана бир нече ошондой боюнча дагы биз мындай атайын көрсөтмөлөрдү, колдонмолорду иштеп, ошо биздин тажрыйбалуу жайыт пайдаланчуларыбыздын айтуусу менен ата бабабыздан келип аткан жанагы традициянын негизинде бир нече ушундай колдонмолорду иштеп чыктык, анын негизинде пайдаланыш керек деген максатты коюп атабыз да. Эң негизгиси ушу жайыттарыбыздын кунардуулугун, абалын начарлатпай туура пайдалансак, мен жана сөзүмдүн башында айткам, бул жайыттар түгөнгүс байлык. Жылдын мезгилине жараша кышкы жайытыбызды кышта пайдаланып, жайкы жайыттарыбызды жайында пайдалануу менен негизги принцип мындай болуш керек да. Улам мынакей эрте жаздан баштап жаздоо, андан баштап ортоңку жайыттарга ошол улам улам барып туруп, мына жайкы азыр мына толуп турган жайкыды толуп турган маалында эң төркү жайыттарыбызды пайдалануу мынакей. Эми кайра эле ошол улам сууп түшкөндөн баштап ошо кайра улам ылдыйлап түшүп отуруп күздө эл отурукташкан айылга жакыныраак, улам улам жакыныраак мына кечкүздө келип кыштоого келип мынакей вот ошол пайдалануунун бир ыкмасы. Жайында субаймалдарды баардык ушундай мынакей ар бир эмнеде ушу саан уйлар калсын, мингич аттар калсын, анан анча мынча пайдаланган майда жандык, 5-6 майда жандык калсын, калган субаймалды баарысын алыскы жайыттарга жайлоого айдоо боюнча мынакей өздөрү ички эреже дешип ошондой түзүшүп алганда бүт малды жайлоого айдайлы. Себеби айыл четиндеги мына жакынкы жайыттарыбызды күздө кышта пайдаланалы деген ошондой принцип коюшуп, эл бири бирине көзөмөл жүргүзүп, негизги малдарды азыр мынакей жайлоого айдашып атат да. А бир убакта кышын жайын ошо кыштоодо турал эле, ошол жерде кышта дагы жайда дагы эч жак көчпөй, эмне кылбастан ошондой убактарда болуп калган да. Азыр агыраанда буюрса жылыштар бар, азыр эл мүмкүн болушунча жайкызын жайлоого малды айдаганга ушул эмне көнүп калды да. Көбүнчө ушул жайыттарыбыз такырланып начарлап кеткен жайыттарыбыз бул айыл четиндеги жайыттар да. Ошол жайыттар алар көп, азбы ошол каралбай калган. Эми мындай эмне алып келгенде бир бул боюнча жана мен айткандай эле азыр ушу иш ошол боюнча иш алып барып атабыз да. Ошол айыл тегерегинде жайыттарды такырлатпайлы деп бир маселе. Экинчи маселе дагы жана көчүп конуу графики деп атпайбы, ошолдо жана ички эрежелерге ушундай эмне кылышып калды, график кылышып, мисалы үчүн айылдагы жайлоодо 15 сентябрда көчүп келебиз деп ошондой эмне кылышып коет да. Себеби ага чейин айылдагы жанагы эгин тегиндер жыйналбайт, башка болбойт. Бул дагы чоң маселени жараткан нерсе да. Бул жерде эч кандай каражаттын кереги жок, уюштуруу маселесин коюш керек да. Мен сизге бир пример мен дайыма айтып эмне кылып мисал кылып жүрөм. Ошо биздин бир Нарын областындагы бир айыл өкмөтүндө ушундай бир эмне болгон да, ошол сүйлөшүп баарыбыз эмне кылган, бирок билесиз 1 сентябрдан
мектеп башталат. Көп биздин ошол фермерлерибиз, чабандарыбыздын балдары мектеп барыш керек. Анан баары жапырып ошо 1-сентябрь каратып эле август аяда көчүп келе баштайт да. Анан кийин жалпы ошол эл сүйлөшкөндө айтышканда биз 15-сентябрдан эрте көчүп келбейли. Себеби 15-сентябрга чейин биздин эгинтигибиз жыйылбайт деп. Анан макул болушат да, бирок бир күнү ошол азыр баарыбызда телефон бар. Анан чалат. Асан көчүп баратат. Мисалы үчүн августтун аягында 28-нде айтат да, мен деле көчөм, эмнеге бул көчүш керек? Мен дал көчүш. Атаандашмай. Да. Анан ошондой болгондо жана айыл өкмөтүнүн башчысы айтат да, мен ошол жердеги жайыт комитеттин төрагасы, айыл өкмөтүнүн башчысы, анан кийин ошо жергиликтүү участковый баарыдабы, анан кийин жанагы жайлоодон келген жолду билесиз да, Капчыгайдан келет да. Анан баарзат дейт, как раз Капчыгайдан чаңытып айдап түшүп келатты дейт. Анан токтотуп, мынакей биз жалпы биздин элдер сүйлөшкөнбүз. Чечимибиз бар. Чечимибиз бар, мынакей эмне болгон, 15-сентябрга чейин баарыбыз жайлоодо малды кармайбыз, 15-сентябрдан баштап көчүп келебиз деп баарыбыз такташып сүйлөшкөнбүз. Ошон үчүн сиз кайра кетишиңиз керек деп. Жана бир чаланды кайтарып койдук дейт. Мына баарыбызга жетти дейт, ошо менен мынакей тартип келип калды дейт. Кыштоодо алып алган, ал жерде кышына жайын отурат, анын коңшуларынын дагы жайыттын эмне кылып аткан, буга чейин эч ким көч тезе мен өзүм билем эмне кылам деген деген бар. Жайындарыбыз дагы бар. Азыр эми бизди ошону жалпы эл көзөмөлдөп калды. Жана жайыт башкарууга коомду тартуу деген ушул болуп атат да. Коом өзү мындай көп нерселерди мындай жанагы өзүм билем деген бар. Жайыт акыны төлөө өлчөмүнө катышып атат эл жалпы жыйын менен. Анан ошо көчүп конуу графигине эмне болуп атат. Анан дагы бир маселе, ошо жайыт көчүп барганда билесиз, бизде жайыт жайлоодо ар бир конуштардын аттары бар да, кыргызда. Анан кийин ошол ар бир фермер, ар бир ошо эмне кылган, мынакей ошо жана план түзүлгөндө эле жайында кайсыл айдан кайсыл жерге чейин кайсы конушта отурат өзү билет да. Мынакей бул дагы маселе да. Эмесе көчүп барганда мурдараак барганы конушка отуруп алып, кийинки барганы мен отурганым деп талашкан чылырдан болгон да. Мына азыр ошо жанагы чалан көчпөй туруп эле өзү кайсы конушка отурушун билет. Бул дагы бир чоң маселени эмне кылат да. Себеби ошо эмне кылганда чара чечишип алган маселе болуп калат. Туура. Бул дагы чоң эмне болуп атат, жайыт ушул жайыт комитетинин жайыт бирикмесинин оң жактарын пример катары келтирсек болот. Эми ошол эрежеге эмне кылбастан жанагы айткандай көчпөй эмне кылгандар дагы эмне болот, бир аз эл аркылуу уяткарылып атат. Жанагы акы төлөөдө дагы бул ыкма колдонулуп атат. Себеби жанагы жылдын аягында жалпы жыйналган акча боюнча эмнелер жасалганы боюнча жайыт комитетинин төрагасы баш болуп ошол элге жалпы жыйында отчет берип атат да. Ошо отчет бергенде айтыш керек, айтылып атат, мынакей биз быйыл мынча миң акча топтодук. Бирок бул жерде ушул биздин эмнени эрежеге баш ийбестен акча төлөгөндөр жөнүндө дагы ошол жерде сөз болот да. Мынакей эгерде ушулардан төлөгөндө биздин дагы бир нерсебизди бүтүп калат эле. Маселе чечилмеген. Мынакей ушу биз пландаштырылган эмнеден ушул мынча миң сом акча жыйналбай калып ушул маселеби чечилбей калды деп мынакей жана уяткаруу жагынан дагы чогулуштардан дагы ошондой бир аксакалдар кеңеши жанагы соту бар деген ошолорго дагы берип мынакей ушуну эмне кылып бизде дагы эң чоң маселе жанагы малы көп байлар байларыбызда көп көйгөй бар да ушул төлөө боюнчачы. Эми жанагы орто эмне кылган бир 50-20 кой бар эмнелерди төлөйт экен дагы анан 500-тө 1000 деп эмне кылган эмнелерди төлөбөстөн анан дагы мына эл өзү ошого дагы эмне кылып атат да, өзүн өзү тарбиялап өзүн өзү взаимоконтрольдө болуп калып атат да, бири бирин көзөмөлдөп. Да, бул көчүп атат, мен көчүшүм керек, бул эмне калды мен деп. Мисалы үчүн 15 фермер көчүп кетип бирөө калып калса белгилер айтат, эмнеге бул көчпөш керек, биз жалпы жыйналышта чечпедик беле. Багардыңыз, ошентип жанагы коомдудо ушу жайыттарды башкарууга коомду тартуусу мурдагыдан да жакшы болуп бир аз тартипке келип атат. Тартипке келип атат.